Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер менен «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору баардык биздин кыргыз мекендештердин баардыгын Россиядагы нан заводдоруна жумушка чакырабыз. Официалдуу жумуш, айлык акы өз убагында берилет. 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. Айлык акы 2400дөн 4000, 5000ге чейинки айлык акыңыз чыгат. Жатаканасы бар, регистрация кылып берет, тамак аш өзүңүздөн болуп калат. Урматтуу мекендештер, сиздерди иштегенди каалаган болсоңуздар, нан завод цехтери кыргыз мекендештерди пекарь, наабайчы, нан жабуучу жумушуна, упаковщик, укладчик жумушуна, грузчик жумушуна, ошондой эле разнорабочий жумуштарына чакырат. Кимде ким иштегенди каалаган болсо, биздин «Жакшы иштер бар» долбоорунун WhatsApp группасына жазылып, катталып, суроолорду бериңиздер. Ошондой эле YouTube каналдан лайкты басып, поделиться кылып, ушул жумуштар менен биздин мекендештерге бөлүшүп коюңуздар. Урматтуу мекендештер, сиз Россияда болгон болсоңуз, Москвада болгон болсоңуз, анда баардык документиңиздер бар болсо, биздин нан заводдоруна жумушка келиңиздер. Баардык суроолорго жооп беребиз. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, нан заводу ар дайым кыргыз мекендештерди жумуштарга чакырат. Айлык акы 80 000, 90 000 чыгат. Иштегенди каалаган болсоңуз, паспорт, регистрация, миграционный карточка, ИНН, СНИЛС, ДМС же ОМС, ошондой эле перевод, паспорт документтериңиз болсо, албетте, оңой эле жумушка орношуп каласыз. Официалдуу жумуш, белая зарплата, айлык акы эки жолу берилет айына. 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. 8ден 8ге чейинки күндүзгү жана түнкүсүнкү иш болуп бөлүнөт. Нан заводдорун ээлеп калайлы, андыктан иштегиңиздер, келиңиздер. Жылуу, кургак, таза жумуш. Кимде ким ушундай жумушту издеген болсо, сиздер үчүн жумуш даптаяр. Пекарь, кондитер, упаковщик, разнорабочий, грузчиктерди жумушка чакырабыз. Дагы да кайталайм, айлык акы 2400дөн 4000, 5000ге чейин чыгат. Сиздер менен «Жакшы иштер бар» долбоору ар дайым сиздер менен.